بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллахым, баардыбызга Алла өзүн саламын, рахматын, тынчылыгын берсин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жүрөгүбүздүн түп тамырынан чыккан салам жана салаваттарыбыз болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым, жараткан Аллахым өзү түшүргөн Курани Каримдин нуру менен Аллахым баарыбызга жашообузга нур кылган болсун. Аллахым баарыбыздан разы болуп, пендечилик кылып койгон күнөөлөрүбүздү Аллахым өзү кечирген болсун. Урматтуу мусулман бир туугандар, келгиле Куранды жаттаганды үйрөнөйлү, келгиле Куранды жашообузга алып келейли, Куран менен жашайлы. Куран Алланын акыркы китеби, Куран бул нур, Куран бул береке, Куран бул Аллах Тааланын сөзү болгондуктан, Курандын сөздөрү башка сөздөрдөн улуулугу Аллах Тааланын башка макулуктардан кандай улуу болсо ушундай эле улуу. Ал эми аны окуу, тил сүйлөгөн сөздөрдүн эң жакшысы бул Курани Карим болуп эсептелинет. Куран окуунун кандай деген кандай соопчулуктар бар? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Курандын окугандын, Курандын жаттагандын, Курандын үйрөнгөндүн соопторун көп деген хадистерде пайгамбарыбыз айткан. Пайгамбарыбыз айтат: "Хойрукум ман тааллямал Куръана ва аллямаху". Бухарийде келген хадис: силердин эң жакшыңар бул Куранды үйрөнгөндөр жана ошол Куранды башкага үйрөткөндөр. Келгиле туугандар, Куранды өзүбүз үйрөнөйлү, үйдөгү аялыбыз, бала чакабызга Куранды үйрөтөйлү. Силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнгөндөр жана үйрөткөндөр деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан. Ким Куран окуса, ар бир тамгасына 10 сооп жазылат деген пайгамбарыбыз. Мен алиф ла мимди бир тамга дебеймин, балким алиф өзүнчө бир тамга, лам өзүнчө бир тамга, мим өзүнчө бир тамга деген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да хадисте айтат: Куранды толук бойдон жаттаган адам, анан кийин окуган адамдын мисалы улуу пакиза периштелердин жамааты менен болгон сыяктуу. Ал эми аны окууга өзүнө убада берип, ар канча кыйынчылык менен болсо да окуган адамга 2 эсе сооп болот деп Бухари жана Муслимде келген хадис. Дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Тирмизи китебинде 2914 хадисте пайгамбарыбыз мындай деген: Куран жаттаган адамга бейишке түшкөндө ага айтылат: окуган даражасында бейиштин бийик даражаларына көтөрүлгүн, аны дүйнөдө кыраат менен окугандай окугун, сенин ордуң окуган акыркы аятыңдын алдында өтө бийикте болот деп айтылат. Дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айтат: Икроул Кур'ана фа иннаху яти яумал кыямати шафиан ли асхабихи. Куран окугула, Куран окугула, ал кыямат күнү Куран өз ээлерине шапаатчы болуп келет деп Муслимде келген хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы айтат: ким Куран окуса, үйрөнсө, жанага амал кыла турган болсо, анда ушул адамдын кыямат кайымда атасына дагы, энесине дагы нурдан жасалган, нурдан болгон таажы кийгизилет. Ушул таажынын нуру күнүн нурундай жаркын болуп жаркырап турат жана ата энесине дүйнөдө дүйнө байлыктарынын баардыгын кымбат келген 2 кийим кийгизилет. Ошондо, урматтуу мусулман тууганым, кыяматта ата энелер сурайт, таң калып: лима улбисна хаза, булар эмне үчүн бизге берилди? Ушундай нурлу таажы, ушундай дүйнө жүзүндөгү баардык байлыктардан дагы кымбат, кымбат ушундай бир кадырлуу даражалуу кийим эмне үчүн бизге берилди деп сураганда: биахзи валадикумул Куран, балаңар Куранды толук жаттагандык үчүн, балаңар Куранды окугандык үчүн деп айтылат. Карагыңыздар, балдарыбыз Куран окуса, балдарыбыз Куран жаттаса, ата энесине чейин ушундай сыйлыктар берилет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам да айтат: орозо менен Куран кыяматта пендеге ушундай бир шапаатчы кылышат, мындай шапаатчы башка эч нерсе жок экен. Кыямат күнү дагы орозо менен дагы Куран бизге шапаат кылат. Альхамдулилла, орозо жакындап келип атат. Буюрса Аллахым насип кылса, ушул аманчылык
саулыкта, ден соолукта Аллахым Рамазан айына жеткирген болсун. Ушул жаман илдеттердин Аллахым өзү сактап, ар бир иске Алла чын ден соолук ооруткандарга Алла шифа берген болгон болсун. Үйлөрүбүздө Куран окуганды үйрөнөйлү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кайсыл бир коом Алланын үйлөрүнүн биринде чогулуп туруп, анын китебин тилават кылышса, тилават дегени окушса, өз алынча сабак окуп бир-бирине үйрөтүшсө, анда ушул адамдарга Алланын тынчтылыгы, Алланын бейпилдиги Алла ушул адамдарга түшүп турат. Аларды Аллахтын райымы менен Алланын райымы жана периштелер ушул адамдарды курчап турат. Анан Аллах Таала аларды өзүнүн алдындагы эң жогорку жамаат алдында эскерет деп Абу Даудда келген хадис. Азыр эми мечиттерге азыр чогулганга болбойт убактылуу. Үйлөрүбүздө аялыбыз, бала чакабыз, бир тууган ата энебиз менен Куранды окуйлу. Үйлөрүбүздү нурлантайлы, үйүбүзгө берекелерди алып келейли. Жараткан Алла ушул Курандын нурун, Алла Курандын берекесин, Алла Курандын жакшылыгын, Алла Курандын рахматын Алла ар бирибизге насип кылган болсун. Урматтуу мусулман бир тууганым.